Доктор Мухаммад Ратиб ан-Набулуси деген мисирлик алым бар. Бүгүнкү күндө бар бул киши. Өзүнүн жазмаларында бул киши ушундай деп айтат. Аябай катуу күн ысыган учурда, күндүн ысыктыгы чокусуна чыккан учурда, машинаңда жолдун жээгинде баратасың, салкында кондиционер жагып коюп баратасың. Бир маалда жолдун чекесинде бир жөөчөн адамды көрдүң, бечараны көрдүң. Күн ысык, бышылдап баратат, көйнөктөрү терге малын суу болуп калган дейт. Жиркенбегиниң, баягыга көңүл бурбай өтүп кетпегиниң, балким токтогунуң, түшкүнүң, машинаңдын эшигин ачып бергиниң, отургузгунуң, бара турган жериңге чейин алып барып койгунуң. Балким мына ушул кылган ишиң сенин дозоктон кутулушуң болот дейт. Иштеп үйгө келдиң, эртеден кечке иштедиң, чарчадың, талыктың. Үйгө келген кезде апаң сага: "Эй балам, мен айткан нерсени алып келдиңби?" деди. Сен эсиңен чыгып калган болчу. Чарчап турсаң дагы, талыгып турсаң дагы, бүтүн иштер бардыгы мойнуңда болуп турса дагы, чарчабастан ал апаңды капа кылбастан чуркап чыгып кеткениң дейт. Баргының дагы апаңдын айткан нерсесин кайрап алып келип бергиниң, апаңдын дубасын алгының. Балким мына ушул иш сенин дозоктон кутулушуң болот. Атаң айтты: "Колуң бош эмес, ишиң зык, ишиң көп." Атаң сага: "Балам, мени палан табыпка апарып кел, бүгүн кел" деген болчу деди. Бүтүн ишиңди таштагын дагы атаңды алып барып келгиниң. Балким сенин дозоктон кутулушуң мына ушул иш болот. Намаз окуп атасың. Намаз окуп атып саждага жыгылган кезде майда балдарың келди дагы үстүңө секирип чыгып алды. Ат кылып минип алды. Ошол учурда ачууланба, ордуңдан ыргып туруп кетпе. Намазда, саждада бир азга чейин тур. Балдарың жыргасын, ойносун. Балдарыңа райым кыл. Балким мына ушул кылган райымың сенин дозоктон куткарылып калышың болушу мүмкүн дейт. Чымчыктар учуп жүрөт. Чымчыктар учуп жүргөн конгон жерлерге будайдан, арпадан чачып кой, алар жесин, садака бер. Балким мына ушул кылган ишиң сенин дозоктон куткарылышың болот дейт туугандар. Бирөө сени акарат кылат, тилдейт, сөгөт. Ошол учурда баягыга теңелбестен: "Алла сени кечирсин, Алладан корк" деп койгунуң. Балким мына ушул нерсе сенин дозоктон кутулушуң болот дейт. Сиздин WhatsApp'ыңызга бирөө видео жөнөтөт. Бул видео бир адамды шарманда кыла турган, бир адамдын уят видеосу. Тартылган абалда, билбеген абалда чыгып кеткен бир видео. Бүгүнкү күндө эң кенен тараган нерселердин бири. Ар күнү ар бирибиздин телефонубузга ондон мына ушундай адамдардын шарманда уят болгон тойлордогу видеолор келет. Кимге мына ушундай видеолор келсе, баягы видео келсин дагы сенин телефонуңда токтосун, башка бирөөгө өтүп кетпесин. Пайгамбар алейхиссаламдын хадисин эстегиниң. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Эгерде бир мусулман экинчи бир мусулмандын аюун беките турган болсо, Аллах Таала кыяматта анын аюун бекитет" деген хадисин эстегин дагы баягы видеону бирөөгө жөнөтпөгүнүң, өчүрүп салгының, жок кылгының. Балким мына ушул нерсе сенин дозоктон куткарылышың болушу мүмкүн.